2020 жылдын 20 октябрында бажы органдарындагы коррупция фактысы боюнча сотко чейинки териштирүүнүн алкагында коррупцияга каршы кызмат тарабынан мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райым Матраимовдун жүргөн жери аныкталып, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин имаратына алынып келинген. Жүргүзүлгөн тергөө иш-чараларынын алкагында Матраимовдун кылмыштуу иш-аракеттеринин жыйынтыгында республикалык бюджетке алдын ала 2 миллиард сомго жакын чыгым келтирилгендиги аныкталган. Матраимовдун күнөөсүн аныктаган далилдердин негизинде ага Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 319 беренеси боюнча кылмышка шектүү экендиги тууралуу билдирме берилди. Бул берене коррупция болуп эсептелет. Белгилей кетсек, Райым Матраимов тергөө менен кызматташа тургандыгын айтып, Кыргыз Республикасынын бюджетине келтирген жогоруда айтылган сумманы толугу менен атайын түзүлгөн графиктин негизинде 2020 жылдын ноябрь айынын аягына чейин төлөп берүүгө даяр экендигин билдирди. Аны менен катар алгачкы 80 миллион сом өлчөмүндөгү акча каражаттары улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин депозиттик эсебине которулду. Бүгүн Бишкек шаардык 1-май райондук сот тарабынан Матраимовдун тергөө менен кызматташтыгына баргандыгы жана келтирилген чыгымдын бөлүгүн төлөгөндүгүн эске алуу менен анын баш коргоо чарасы каралат. Эгерде тергөөнүн жүрүшүндө дагы да кошумча чыгымдар аныктала турган болсо, Райым Матраимов аларды да мамлекеттик бюджетке кайтарып бере турган болду. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети бажы органдарындагы коррупциялык схемалардын башка катышуучуларын аныктап, мамлекетке келтирген чыгымдарды кайтаруу чаралары менен бирге жоопкерчиликке тартуу багытындагы иш-аракеттерин улантууда.